Ассаламу алейкум, туугандар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Биз бүгүн Бишкек шаарынын түндүк жагында, Пригородный, Үмүт жаңы конушунда турабыз. Ушул жерде квартирант киргизгенге ыңгайлаштырып салынган үй сатылатыптыр. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Азыр биздин адрес: Пригородный, Үмүт жаңы конушу, 12-көчө, 16-үй сатылып атат. Мына ушул көчөдө, туугандар. Конуш жөнүндө айтсак, батыш тарабында Жеңиш жаңы конушу жайгашкан, чыгыш тарабыбызда Баят базары, качып кете аласыздар. Өйдө тарабы Фучика көчөсү. Бул жакта өзүңүздөр билген Пригородный мал базары да бар, 10 мүнөттүк жол ушул жерден. Мектеп, садиктер бар, мечиттер бар, свет бар, суулар келген экен, туугандар. Анан жолдорубуз кечээ парламенттик шайлоого жакын бул жака чейин асфальт болуп келип калыптыр. Дагы бир шайлоодон кийин могул жак полный асфальт болуп калса керек деп ойлойм, туугандар. Андан ары мына көчөбүздүн көрүнүшү. Үйүбүз деле бул жерде. Ошого видеону паузага койбой эле сиздерге бир мындай кошуналарды, көчөлөрдү көргөзгөнчө кетип атам. Дагы эмнеси жөнүндө айтсак? Мына, туугандар, сатылуучу үйүбүзгө да жетип келип калдык. Мына ушундай көрүнүштө. Жердин аянты 4 соток экен. Кызыл китептери бар экен бул үйүбүздө, туугандар. Азыркы учурда ички тарабында квартиранттар бар болгонуна байланыштуу ички тарабын көргөзбөйм. Мына сырттан эле бир сиздерге мындай көргөзө кетейин. Үйүбүз бышпаган кирпич менен бүтүрүлүптүр. Фундаменти бир 80 сантиметрдей бийиктикте курулган, ушундай көрүнөт. Мынакей, ар бир квартирант үчүн өз өзүнчө эшиктер коюлган. Мынакей, ушундай көрүнүштө. И бул жагына дагы бир, эки, үч, төрт, төрт квартира салганга расчет алынып, фундамент да куюлуптур. Мына, туугандар, эмнеси жөнүндө айтсак, ушул, туугандар. Ички тарабына кирели десек, квартиранттар бар экен. Сиз деле келип эле сразу ай сайын квартиранттардан акча алып иштесеңиз болот. И бул жагын бүтүрсөңүз, андан да көбүрөөк квартирант киргизе аласыз. Эми үйүбүздүн баасын айтайлы. Бул үйүбүздүн баасыны 17 000 доллар деп атышат, сүйлөшүүлөр болот. Ээсинин номерин экранга жана описанияга калтырам. 17 000 доллар десе эле, 17 000 долларга сатабыз деген эмес, звонок кылып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Дагы бир жолу эскерте кетейин, туугандар: Пригородный, Бишкектин түндүк тарабы, Үмүт жаңы конушу, 224 маршруткалар келет, мектеп, мечит, баары бар. Пригородный мал базары жакын жерде жайгашкан. Ушул видео жаккан болсо, лайктан басып кетиңиздер. Комментарийге Үмүт конушу жана видео жөнүндө кандайдыр бир ойлор болсо, жазып кетиңиздер. Ушул сыяктуу жума сайын алтыга жакын үйлөр чыгып турат биздин каналда. Ошолорду көргүңүздөр келсе, подписаться баскычын басып кетиңиздер, туугандар. Кийинки чыгарылышка чейин саламатта калыңыздар.